Ош Прим Теле радио компаниясынын эфирде убактысын жана тар кызмат улантат. Студияда мен Абайнур Башыбеков. Саламатсыздарбы алгач. Кыскача анонс менен таанышып алыңыздар. Издөөдө жүргөн кылмышкер Алтынбек Экибаевдин апасы уулуна кайрылуу жасады. Аялдарда көп кездешүү көкүрөк ырак илдети жашара баштады. Анын себебине биздин кабарчылар да кызыгып көргөн. Ош шаарында 2 күнгө таза суу берүү токтотулуп, анын артынан түтүктөрдү оңдоп түзөө иштери жүрүүдө. Абактан качып кармалган 5 кишинин дагы 2 каза болду. Бакыт Кенжегулов бүгүн таңга жук оорудан алам каза болгонун жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын басма сөз кызматы билдирди. Кенжегулов Бишкектеги номер 47-чи ооруканада каза болду. Алдын ала маалыматтарга караганда мээсине доо кеткен. Абактын кызматкерлерин өлтүрүп качып кармалгандардын дагы бири Муратбек Жумалиев да бүгүн түштөн кийин каза болгонун жаза аткаруу мамлекеттик кызматы билдирди. Маалыматка ылайык анын мээсине кан уюп калган. Ал арада укук коргоочулар кармалгандар атайын өлтүргөн болушу мүмкүн деп бүгүн Бишкекте маалымат жыйын курушту. Токтоим Үмүтәлиева жана милициянын огунан өлгөн Данияр Кыдыралиевдин адвокаты Жаманкул Жунусов бул абалды адам укугун бузуу деп сыпаттады. Ал эми издөөдө жүргөн Алтынбек Итибаевдин апасы уулуна кайрылуу жасады. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдиргендей, кылмышкерлерди издөө боюнча жер-жерлерде түшүндүрүү иштеринин натыйжасында Алтынбек Итибаевдин апасы уулуна бул жолунан кайтуусун суранган кайрылуу жасады. Эске сала кетсек, түрмөдөн качып чыккан 9 кылмышкердин 4-ү качып кеткенге үлгүргөн. Издөө иштеринин жүрүшүндө анын 2 милицияга каршы курал колдонгондугу үчүн атып өлтүрүлгөн. Адашып кеткен болсоң кайтып кел уулум. Эгер курткан болсоң мени чакыр, мен сенин жаныңа барайын Алтынбек. Сада улайын Алтынбек. Балдарың ойлогон сен. Кайырдысың мага айт. Мен барам сен алдыңа. Адашкан болсоң, бирөөнүн тилине кирген болсоң Алтынбек. Кайдаркаң Алтынбек. Абактан качып чыккан Азамат Музуралиевдин жана Данияр Кыдыралиевдин сөгүүн таануу туугандарынын катышуусу жок өттү. Бул тууралуу мамлекеттик жаза өтөө кызматы билдирди. Ошондой эле каза болгон жарандардын денеси жерге берүү үчүн туугандарына берилбейт. 36-чы беренеге ылайык террорчулук актыны жок кылуу учурунда өлтүргөн террорчулар өкмөт тарабынан бекитилген тартиптин негизинде жерге берилет. Алардын денеси жакындарына берилбейт жана коюлган жери маалымдалбайт. Республикалык олимпиадалык резерв окуу жайында окугандардын жетеби убактылуу кармоочу жайга камакка алынды. Ал эми окуу жай директору териштирүү иштери бүткөнгө чейин кызматынан алынды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык алар 20 октябрда 38-чи мектепте катталган чатактын келип чыгуусуна себепкер болушкан. Аларга карата бейбаштык беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Маалым болгондой 20 октябрда республикалык олимпиадалык резерв окуу жайында окугандар номер 38 орто мектептин аймагына кирип келишип 9 класста окуган 5 окуучуну арматура менен сабап кетишкен. Эскерте кетсек, буга чейин сентябрь айында 38 мектептин окуучулары менен олимпиадалык резерв окуу жайында окугандардын ортосунда мушташ болгон. 6 окуучу бычактан жаракат алган. Ош шаарында 2 күнгө таза суу берүү токтотулуп, түтүктөрдү оңдоп түзөө иштери жүрүүдө. Учурда жумуш 80-90% жыйынтыкталды. Мындан сырткары суу сактап тазалоочу жайлары ылайлардан арылтып тазалоого алынды. Бул иштерди аткарууга 60 чукул жумушчу тартылган. Алардын үмүт менен иштеп жатышат, кененирээк Канышай Эркинбекова айтып берет. Кубат Жоробаев ширетүүчү. Ал 25 жылдан бери суу канал башкармалыгында эмгектенет. Учурда алардын бригадалык топ калага суу берүүнү токтотуп, пландын негизинде түтүктөрдү оңдоп жатышат. Кубат мырзанын айтымында алар буга чейин түнкүсүн иштечү эмес. Учурда кала тургундарына таза сууну тез жеткирүү максатында түн ичинде да эмгектенип жатышат. Азыр алмаштырып атканыбыз 800-дүк затвор. Бул өздүк ичибиз иштеген нерсебиз промка кыла турган. Бунун эскилик мөөнөтү жетип иштебей калганына байланыштуу ачып жаппай. Ошого жаңы алмаштырып атабыз. Буну кечки саат 1:00 баштаганбыз. Ошолдон бери тыным жок, иштеп атабыз. Суу канал башкармалыгынын суу резервуары жана насостук станциясында учурда 60 чукул кызматкер тазалоо иштерине тартылган. Алар 2 топко бөлүнүп, нөмөт менен суу тазалоо иштерин жүргүзүүдө. Учурда түтүктөрдү жамоо жумушу 90% жыйынтыкталды. Андыктан жумушчулар аткарып жаткан иш шаарга суу берүүдө эң маанилүү. Өздүк насос станциясы дейт, ушул биздин станциянын бүт бар жогун ошо суу менен камсыз кылып турат. Ошону менен кошо эле жанагы фильтрлер барго чыпкалар, ошолордун ар бирин түнү 2 саатка жууп турат. 2 саат
Суу түтүктөрүн тазалоо жумушу бир жылда 2 ирет жүргүзүлөт. Пландан сырткары авариялык оңдоп түзөтүү учурлары катталса, түн ичинде жумуш аткарылып, суу токтобойт. Ал эми адистердин айтымында 6 айда бир жолу суу өчүрүлүп, оңдоп түзөөгө убакыт бөлүнгөнү менен бул жетишсиз. Анткени башкармалыктагы суу түтүктөрү жарым кылымдан бери алмаштырыл элек. Бирок ага карабай, калкты суу менен камсыз кылууну үзгүлтүккө учуратпоо алардын башкы милдети. Озур суу тазалоочу станциясында İşten müennete jetken, iştebe kalan zatvorlar var. Misal üçün kölemi, diametri 800 mm olgan zatvordu amaçtırı işleri jürüp jatat. Jana al jakta dağı rezervuarlar var. Kölemi 2000 metre kuptan bulgan 2 rezervuar. Jana kölemi 3000 metre kuptan bulgan dağı 2 rezervuar. Alarda dağı uşunday tazalo, jana dezinfekciyalo işleri jürüp jatat. Учурда суу берүү 2 күнгө токтотулган болсо, жумушчулар бүгүн түн эле суу берүүнү кайра калыбына келтирүүнү пландоодо. Бул суу резервуарында тазалоо, оңдоо түзөө иштери мындан 6 ай мурун жүргүзүлгөн. Ал эми 6 ай ичинде топтолгон ылайдын көлөмү 60 сантиметрден ашканын бүгүнкү күнү адистер айтышууда. Шаардыктардын 80% таза суу менен камсыз кылган бул резервуар бүгүнкү оңдоп түзөөдөн кийин кечинде кайрадан кадимки тартипте иштей баштайт. Каныша Эркинбекова, Нуржигит Чолпонбаев, Ош Бирим жаңылыктары. Бүгүнкү күндө өлкөнүн казынасын толтуруп, улуттук экономиканы көтөрүүгө зор салымын тийгизип жаткан бизнес адамдары экенин жакшы билебиз. Мамлекеттин көмөгүн күтпөй, өз алдынча оокат тиричилигин кылып, бир топ адамдарды жумуш менен камсыз да кылышууда. Бирок жеке ишкерлерди өкүндүргөн маселе алардын көзөмөл кылган саны бар сапаты жок кызмат адамдары болууда. Мындай учурларды көптүгү жаңы ишкерлердин пайда болуусуна терс таасирин тийгизсе, иш алып бара жаткандардын өнүгүүсүнө жолтуу болот дешет ишкерлер. Мына ушундай көрүнүштөрдү бир аз да болсо азайтуу максатында жеке ишкерлерди колдоочу тараптар маалымат жыйын өткөрүп, ишкерлерге оңой жол сунушташты. Мисал үчүн, азыр кандайдыр текшерүүлөр да, көп текшерүүлөр, 9дан ашуу службалар келип текшерет да, ошол деген чакан жана орто бизнести өнүктүрүүгө тоскоолдук болот да. Мисал үчүн бул служба келип, муну күнү келишсе, мындай регистрация болушсун, бизде ушундай тоскоолдуктар болот, же бизнести баштаганда бир канча мөөнөт текшерилбей турса болот эле деген бир ушундай бир каалоо тилектерди биз өкмөткө жеткирүүгө чарабыз жетет. Ош облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасында ревматологиялык оорулардын алдын алуу боюнча бир жумалык жарыяланды. Ага ылайык бейтаптарга түрдүү акысыз кеп кеңештер берилип, сөөк жана муун ооруларынын алдын алуу үчүн ар кандай аракеттер болуусу керектиги жөнүндө жарандарга маалымат берилүүдө. Бул максатта бүгүнкү өткөргөн акцияга Гүлмайрам Рахманбердиева да катышып келген. Ушу тизе, жамбашсан, муундары. Кол, бут жана жамбаш сөөк муундарынын сыздап оорушу менен 30 жылдан бери жар тартып келе жаткан Алымбүбү Дылдаева жыл сайын дарылануудан өтүп турат. Өзгөн районунун октябрь айынан келген 86 жаштагы эне оорунун кесепетинен баса албай калган учурлар болот. Врачтардын жардамы менен адам катарына кошулуп басып жүрөмүн. Эки тизем менен ылдый жагым дайым жылыбай муздап турат дайыма. Жайында болсо дагы, кышында болсо дагы. Ушул врачтардын жардамы менен ушул жакшы күн өткөн сайын жакшы болуп баратам, жыл өткөн сайын. Эки колум көтөрүлүп, жолугумду салына албай калдым эле. Эми Кудайга шүгүр, бардык иштерди аткарып атам жакшы. Сөөк муун оорулары дароо пайда болбойт. Инсан башка бир илдеттердин айынан узак мөөнөттө дартка чалдыгат. Негизинен ревматологиялык оорулар бул организмдеги иммундук жетишсиздигинен, сөөктөрдөгү кальцийдин азайышы себеп болуп жаралат. Бул илдет менен жабыркаган жарандар узак убакытка чейин дарыланып турууга мажбур. Ал эми клиникалык белгиси сөөк таяныч кыймыл аракетке алып келүүчү булчуң, сөөк муундардын жабыркоосу менен коштолгон жалпы оорулар эсептелет. Негизинен бул ревматоиддик артрит, мурда ревматизм дечүлөк, азыр курч ревматикалык дене табынын көтөрүлүшү, кызыл жүгүрүк, дерматомиозит, кызыл жүгүрүк, тутумдашкан кызыл жүгүрүк жана башка көптөгөн оорулар негизин түзөт. Ревматологиялык ооруларга өзгөчө аялдар туш болот. 40 жаштан жогорку курактагылардын организмдеги түрдүү витаминдердин жетишсиздиги дартты жаратат. Андыктан жарандар тамактанууда азык түлүктүн витаминдүүлүгүнө көбүрөөк маани берүүсү талап кылынат. Тамактануу режимине эң башкысы биздин оорулар тамактын аралашмасында кальций азыктары бай, кальций минералына бай. Бул деген
bıştak, süt azıktarı, süt, ayran, ошондой эле деңиз азык түлүктөрү, бул эң башкысы балык, балык, ошондой эле баягы тоңдурма, холодец деп коёбуз. Мына ошол тамак азыктарын биз бейтаптардын кеңири колдонуусунда сунуштап келебиз. Муундар активдүү кыймыл, андыктан алардын ар дайым мыкты кыймылда болуусу жана организмде кальцийдин жетиштүү деңгээлде болтуруу үчүн дегеле сөөк муун ооруларын алдын алуу үчүн кандай кеңештер керектигин дарыгерлер бейтаптарга түшүндүрүштү. Муун ооруларын алдын алуу максатында уюштурулган иш-чара акысыз болгондуктан текшерилүүнү каалагандар аз болгон жок. Врачтар көрүп, текшерип консультациясын бекер беришти. Анан кийин эме жазып берди, рецепт жазып берди. Ошол боюнча кандай тамактар жеш керек, Д витамин, D3 витамин деп ошолорду түшүндүрүп, толук консультациясын алып, анан ыраазы болуп калдым, рахмат. Мындай акциялар дарыгерлер менен жалпы жарандардын жакындан мамиледе болуусуна шарт түзөт. Ошондой эле ар түрдүү илдет түрлөрүн алдын алууга көмөк болоруна дарыгерлер ишенишет. Элдер менен тыгыз иштеп, элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, кандай кылыш керек, кандай кылып өзүн алып жүрүш керек. Мисалы үчүн муун оору деген эми акырында башталат да, кече оору бүгүн эле жаңы болуп калат, акырындап башталат. Муун ооруларга эмнелер алып келет? Мисалы үчүн инфекционный оорулардан бирүүчүлөрдү алып келет. Ревматоидный деп коет, ревматоидный факторлор бар. Дегенкиси дарыгерлер бейтаптарга болгону дарттын азайтууга жардам берет. Андыктан ар бир инсан өздөрү гана ден соолугун сактаса. Гүлмайрам Рахманбердиева, Бектели Акылбек уулу, Ош Прим жаңылыктары. Аялдарда көп кездешчү көкүрөк рак илдети жашара баштады. Акыркы жылдары бул дартка жаш айымдар арасында чалдыккандар өсүп, Ош облусар аралык онкологиялык борборго кайрылышууда. Негизинен илдет кантип пайда болот жана анын алдын алуу үчүн эмне кылуу керек? Кеңки материалда. Болгону 4 ай мурун эле бул эженин эч кандай оорусу жок болчу. Кокустуктан мончодо көкүрөгүнүн ооруксунуп калганын байкайт. Жугунуп атып билип калдым да. Соңра Рамазан эле ороз туттум. Бирок 15 күн түттүм, кийин түтө албадым. Ооруй баштады. Колум, о жерим, бу жерим 3 күн жатып калам. Дагы күчүм бар деп туруп иш кылам. Ош шаарынын тургуну мындай дартка чалдыкканын билген соң, тааныштарынан Туркияда мыкты дарылайт дегенди угат. Тезирээк айылып кетүү максатында ал жакка барып дарыланып көргөн. Эми боло берди. Башка бирине кеттим. Ого барсам, УЗИ кылды, маммография кылды. Ордан неме алды, ийне сайып алды, бирок немелерин чыгармаптыр. Барып сурадым, онусуна келсең орой бар дейт, бунусу бура. Бирок ал жакта максаты орундалбай, Ош облустар аралык экологиялык борборго кайрылууну чечкен. Илдет бир аз өтүшүп кеткендиктен улам азырынча операция жасалбайт. Убактылуу айыкканга чейин дарыланат. Мындай көкүрөк дартына кабылгандар акыркы убакта аз эмес. Соңку 3-4 жыл аралыгында көкүрөк рак оорусу менен кайрылган айымдардын саны өскөн. Буга чейин 35 жаштан өйдө айымдар кайрылса, учурда 25 жаштан гана өйдө кыз келиндер бул дартка чалдыкканы көбөйүүдө. Бул илдетти шексаноо менен ооруканага кайрылгандар жүздөп саналат. Айрымдар жаңыдан башталганда кайрылса, кээ бирлери өтүшүп кеткенде гана дарыгерге көрүнөт. Негизинен аялдардын жаш айырмачылыгына жараша илдет 4 тепкичке бөлүнөт. Көп жаштарда бул эндокринный форма деп коет, ушул именно боок бези менен байланышкан. Андан кийин яичниковая форма деп коет, бул бир 35-45 чейин кездеше турган эмеси. Яичник менен байланышкан, эгер ал жерде кандайдыр өзгөрүш боло турган болсо, бул гормональный болезнь деп эсептелет. Ошондуктан ал жакта өзгөрүш болсо, ошону менен байланышкан болот. Надпочечниковая форма деп коет, бул 45-тен жогору жакта кездешкен, бул связан менен надпочечник менен. Дартты дарылоо иши да бир топор. Бейтаптар үчүн кымбат нарктагы түрдүү дарылар менен кошо химиялык күйгүзүү жолу колдонулат. Бирок биринчи кыйналуу каражат эмес. Айымдардын психологиялык түрдө жабыр тартуусу. Анткени көкүрөк рагына кабылгандар бул оору айыкпайт деп чоочулашат. Медицина өнүккөн учурда антип ойлогонго себеп жок. Илдетти айыктырууга толук мүмкүн. Бирок дартты дарылоого караганда аны алдын алуу жеңил. Азыр 25 жаштан кийин ар бир аял көзгүнүн астында туруп, бир колун көтөрүп, экинчи колу менен көкүрөк безин текшерип көрүш керек. Текшерип көрүп, кандайдыр бир шик орунган болсо, биз сөзсүз специалистке көрүнүш керек.
İkinciden hazır bizde görüp tasanlar көп гормональный препараттар көп ичип атат. Андагы билип врачтардан консультация алып, кийин пациентсин карап туруп иш керек. Травмадан этет кылыш керек. Статистика көрсөткөндөй, дүйнө боюнча жылына 1 миллиондон ашык айым сүт бези рагы менен ооруйт. Ал эми Кыргызстанда жылына 400'кө жакын аял ушул дартка кабылат. Гүлмайра Рахманбердиева, Бектели Акылбек уулу, Ош Прим жаңылыктары. Сулуулук салондору жугуштуу ооруларга себеп пе? Бул тууралуу талкуу бүгүн Ош шаарында болду. Анын Ош шаар санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө кызматы уюштуруп, аталган кесип ээлерин топтогон. Жыйында түрдүү илдеттердин келип чыгуу жолдорун талкуулоо менен сулуулук салондорундагы санитардык абалды туура сактоонун жолжоболору түшүндүрүлдү. Мындан сырткары аталган кызматтын талаптарына жооп бербеген ишкерлерге алгач эскертүү, андан кийин 50,000 сом өлчөмдө айыппул салынарында айтылды. Бизде бүгүнкү күндө Ош шаарында спиторусу бар салон сулуулук салондорунан жугуп тур деген факт катталы элек. Бирок бул катталы элек дегенде бул ал кепилдик бербейт. Сөзсүз түрдө кооптонуп туруш керек. Анан кийин ал эми башка бир тери оорулары же башка бир инфекциялар же болбосо ошол эле вирустук гепатиттин Б, С түрлөрү жугуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн эми аны мындай бир түздөн түз Ош шаарындагы кандайдыр бир салондон жукту деген дарил азырынча жок, бирок муну болбойт деп эч ким айта албайт. ...2015-2016 окуу жылында Кыргызстандын айрым мектептеринде диний маданияттын тарыхы боюнча курс киргизилет. Бул тууралуу Кыргыз Билим Берүү Академиясынын өкүлү Мурат Иманкылов билдирди. Анын айтымында аталган курс акыркы бир нече жылда иштелип чыккан, бирок аны ишке ашыруу өткөн жылдан тартып гана башталган. Диний маданияттын тарыхы курсун биз 2010 жылы эле иштеп чыкканбыз. 2011 жылы долбоордук программаларды даярдаганбыз, бирок программа колдоо таппай токтоп калган. 2013 жылы кайрадан биз Билим Берүү министрлигине жумушчу топ түзүлдү деп билдирди Иманкылов. Ал актуалдуу экенине карабай, бүгүнкү күндө бул курсту мектеп программасынын негизги курс катары киргизүү мүмкүндүгү жок экенин кошумчалады. Кыргыз гидромет агенттиги 22-24 октябрда Кыргызстан аймагында ченемден ашык суук жана жаан-чачынды аба ырайы болорун эскертет. Тоолорго катышып, тоо этектерине жана чүй талас өрөөндөрүндө жамгыр кар кайланышы мүмкүн. Тоолуу жолдор тоңголок жана тайгак болот. Кээ бир райондордо батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 18-20 метрге чейин жетет. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерине, автоуна, энергетика жана коммуналдык кызматтарга түйшүк жаратып, жайыттарда мал кармоону кыйындатат. Сиздер Ош Прим жаңылыктарын көрдүңүздөр. Алдыда ала малканда болуп жаткан окуялар менен таанышып алыңыздар. Кечиңиздер күнүңүздөр жагымдуу жаңылыктар менен. Учурашалы.